Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүнкү менин маектешим актер, режиссер Назым Элдебайыров. Назым мырзаны көпчүлүк коркунучтуу кара жолтой тасмасы улам тааныйт. Саламатсызбы Назым мырза? Саламатчылык. Маегибизди мынакей дал ушул тасмадан баштасак, сиз ушул кара жолтой тасмасына кандайча болуп тартылып калгансыз дегиле өзүңүзгө ошол образ жагабы? Эми ар бир образ биз үчүн актерлор үчүн өзүнүн баласындай болот да. Ал жаман, жакшы деп бөлүү жок. Ал биринчи кезекте элдин жүрөгүнө жеттиби, жеткен жокпу, кеп ушунда да. Конкреттүү түрдө ушундай роль ойносом деген деле ой жок болчу. Муну Мурат Мамбетов, ошол Кара жолтой фильмдин режиссеру, элдин көбүнчөсү Компост деген ат менен таанышат, Мурат Байке келип айтты: «Сен ушундай ролго мен сени ылайыктап атам» деди. Билбейм, өзүңүз караңыз дедим. Ошону менен кетип калдык. Анан кийинчерээк август айында башталып калды. Жолдон келатканда эле так жолдон кармап туруп эле мына бүгүн съемка деп туруп эле август айында бардык дагы дароо ошо биринчи күнүнө дароо съемка башталып кетти. Конкреттүү мени сценарий менен тааныштырган жок Мурат Байке. Мен точно билейин десем, эми Мурат Байке абдан тажрыйбалуу актер дагы, режиссер дагы. Анан ошондуктан ал мени мындай сокур түрүндө жетелеген туура деп ойлоду окшойт да. Кино жакында гана эмес, театрда да гана ойногонуңузду билебиз. Ал тургай режиссер катары да таанымалсыз да. Учурда ушул кыргыз драм театрында эмгектенип келесиз. Ушул тууралуу айтып берсеңиз. Театрда киргениме көп, бир быйыл 19 жыл болот деп буйурса. Негизинен мындай алып караганда бир 40-тай образ элге жеткиликтүү болгон, элдин жүрөгүнөн орун тапкан, мен сыйлык алган ушундай образ деген 40га чукуй да. Демек ушул 19 жылдан бери ушул театрда жүрсөңүз, бул дубалдар бир өзүңүздүн жакын эле нерселерди болуп калса керек. Айтпа, бул дубалдар менимче биз эмес, бизден мурунку муунда муну картайткан. Баягы бизде Чоро Думанаев деген агабыз бар, Кыргыз Республикасынын эл артисти. Ошол агай айтып калат, бул жерге биздин жытыбыз сиңип калган депчи. Мына бул биздин комнатабыз. Комнатаны кичине байкадыңыздар, чачыгыраак. Ооба. Анткени себеби гример бөлмөсүндө балдар чечинет, ушул жерде даярданышат. Жумуштун 50% ушул жерде болот. Мындайча айтканда, келесиң сахнага чыгасың, образдын үстүндө иштейсиң, репетициялар болот. Кичине эле бош убакыт болгондо гримерлик бөлмөгө келип туруп, ар ким өзүнүн образы жөнүндө ойлонуш керек. Өзүнө бөлүнгөн убакыт болуш керек. Болбосо мисалы столдун баарын тең чогуу коюп коймок да, мындай тегерете кылып элечи. Ар бирге өзүнчө коюлганы, анан күзгү болгону ошон үчүн. Сиздин столуңуз кайсы? Менин столум мынабу. Ушул жакта деп отурат. Ушул жакта отурам. Ооба. Ушул жерде келип даярданам. Бул жакта жалаң пьесалар, ролдор, ошол бул болсо реквизит. Өзү негизи роза менен гүл экөө мындай эмне деп койчу эле, бири бирине шайкештеби, мындайынан. Азыр мынакей сиз образ жөнүндө көп ойлонобуз деп айтып калдыңыз. Негизи кайсы образдар сизге жакыныраак, кандай образдарды жеткиликтүү ойной алам деп ойлойсуз? Актер деп ушундай айтылат да, эгерде адам комедиялык образды чыгара алса, эгерде адам трагедиялык образды чыгара алса, эгерде адам драмада ойной алса, геройлорду ойной алса, айтор баардык жанрда актер ойной алса, ошондо ал актер болуп эсептелинет. Ошондуктан мен дагы ошол правиланы карап, баардык образдарды ойногонго аракеттенгем. Чынарбайды ойногом, мисалы Машырбекти ойногом комедияда, трагедияда дагы королдерде Шутту ойногом, Барсбекте Кана Жинди дегенди ойногом, айтор трагедиялуу, өтө трагедиялуу образдарды ойногом, драмада да ойногом, драмалык да спектакль койгом, комедиялык да спектакльдерди койгом. Ошондуктан мен өзүмдү актер болушум керек деп ойлойм. 19 жыл болду иштегениме, дагы да ушул чындап мен актермун деп айтканга татыктуу болсом деген ойдо аракеттенип атам. Жакшы, азыр сиз бир гана театрда болгон, спектакльда болгон ролдоруңуз тууралуу айтып өттүңүз. Эми сиз тартылган тасмаларга токтолсоңуз. Тасмаларда эң биринчи тасмам эсимде, эң биринчи тасма Кубат Болотканов деген жигит бар. Ошол Кубат Болотканов кийин Москвада окуп жүрдү, жогорку режиссерлук курста.
Анан аз кино тартпай тастап койду. Ошол биринчи бир кино тарткан. Аты да эсимде жок. Ошондо биз көчөдөгү мас болуп кетип бараткан жигиттер анан кыздарга тийишибиз. Ошол эң биринчи роль кинодогу. Ал кийин ал кино чыкпай калдыбы, бүтүп же элге жетпей калдыбы ушундай да. 2000-чи жылдары кино жандана баштады дагы. 2001-чи жылы мени Карагызга чакырды. Эпизоддук роль болчу, бирок аябай жагат. Себеби биринчи кезекте мага Геннадий Садырович Базаров менен иштеген жакты. Андан кийин анан чиркин өмүр кетти, анан апам махабаты, как так кичине актер катары дагы өзүм утверждаться этип калдым. Анан өзүм тартып баштадым. Андан кийин анан ушул Эрнист Байке, Эрнист Абжапаров менен иштеген маалдарда өтө ушундай жакшы бир ийгиликтүү, жемиштүү жылдар болду го дейм. Бул Орун махабаты, Исыкульский беш бармак, андан кийин Троллейбус деген фильмдер. Ушул үч фильмде Эрнист Байке менен чогуу иштедим дагы, абдан чоң актёрдук дагы, режиссёрдук дагы абдан чоң үлгү алдым дейм. Эң башкысы эми жанагы Кара жол той, бул 2004-чү жылдар болчу, 2003-2004-чү жылдар. Бирдекеге аябай бир мынтип серьезный бирдеке жөнүндө ой жүгүртүп, кабагым бүркөп мынтип деп турган маалда келаткан кыздар мынтип мама деп мойнту өтүп кетишет. Жашыраак кыздар болсо анан же ошондон мындай катуураак впечатление алып калгандар да болушу мүмкүн. Ал эми өзүңүз тарткан тасмаларды айтып өтсөңүз, кыскача кайсы тасмалар бүгүнкү күнү өзүңүзгө жагат да, режиссер катары жараткан тасмаларыңыз? Кайплак 2005-2006 жылдары тартылган биринчи менин толук метраждуу фильмим. Бул фильм эмнеси менен жагат? Мага жагат Кайплак, себеби мен ошол тасмада катуу иштегем. Помощник режиссера жок, ассистент жок, өзүм жалгыз. Тем более көбүнчөсү тигилерди жигиттердин көбүнчөсүнүн баягы актёрдук тажрыйбасы жок болчу. Ошондуктан кыска убакыттын ичинде ошонун баардыгын тең ушундай ишти уюштуруп ошондой бир фильмде тарталганыма абдан сүйүнгөм да. Көбүнчө биз студент кезде ушундай жерде орустар галерка деп коет, ал эмне үстүндө да. А бизде тескерисинче именно ушул жерлер бош болот да, проходдо. Анан ушул жерге отурсаң такыр башкача көрөсүң. Себеби мындай бошураак, теңирээк, өзүңдү свободно тыштап отуруп көрөсүң дагы, анан спектакльди жакшы кабыл аласың да. Мына азыр студенттик күндөр деп айтып калдыңыз. Ал учурда абдан көп эле кызыктар болсо керек, ошолор тууралуу айтып берсеңиз. Мен актёрдук дипломум бар жогорку, анан режиссёрдук дипломум бар жогорку. Кыргыз драма театрынын алдындагы театралдык училищеде үч жыл окудум. Көп кызыктуу маалдар калды. Квартирада турабыз балдар менен чогуу. Ушундай ачык болдук, эч кимге барган жокпуз. Баягы баласы окуй албай ушинтип жүрөт деп айтпасын деп биринчи күнү барбай койдук. Баш ооруду аябай кечинде оорудук. Эртеси күнү эртең менен турсак мындай адам жеңилип калат экен да. Болгону эле бир неме, сууну алабыз, кайнатпайбыз дагы. Үйдө чай да жок, сахар да жок. Жөн эле сууну алабыз дагы, муздак боюнча эле аябай челкилдегенче ичип алабыз да. Анан жүрүп жүрүп бир аздан кийин кайра ого бетер курсак ачып баштайт. Экинчи күнү сезбей баштайт экенсиң. Анан экинчи күнү дагы чыдадык. Анан үчүнчү күнү түшкөн маал чыдабай калдык да, шалдырап баса албай калдык. Себеби бизде аябай нагрузка көп болот сабактарда. Анан үчүнчү күнү чыктык дагы ушул жерде, жакын эле жерде Сейтектин киши нарыраак жагында мурунку пельмени, азыр Красноамерика деген кафе болуп калган, ошо столовый бар. Ошол жерге бардык, толук кыздар орус кыз, ошондо эле иштечү. Андай жаш келип жаш болчу. Анан ошол туруп нанды туурап туурап коюп коюшат экен. Үчөөбүз тең мун чыкпай бардык дагы, боппоскуз нанда мончадан алдык дагы чуркаган мончага кетип калдык. Караган мончага калып калды биздечи. Анан үйгө чейин чуркап бардык. Цирктин ар жагын, ылдыйрак жагында турчубуз Жибек жолунда. Квартирага чейин чуркаган боюнча бардык дагы. Биринчи жолу өмүрүбүздө биринчи жолу уурдап атабыз да. Анан нанды алып туруп туз бар экен, бир баш пияз бар экен, ошону кестик дагы, нандын үстүнө тепе тең кылып бөлдүк, нандын үстүнө койдук, тузунан септик. Дегилер капкара нан.
анан сууну кайнаттык, жөн эле ысык сууну. Анан суу менен ошо жеди эле. Эми андай ширин тамак ушунга чейин жейлекмин да, кээде ойлоп кетем ушинтип. Нан менен эле пияз жеп алсамбы депчи. Анан ошентип жүрүп, жаш кезиңизде эле жубайыңызга кезигип, билишимче эрте эле үй бүлө кургансыз. Ушул театралдык окуу жайда жубайым экөөбүз чоң окуучубуз, ал бир курс менен жогору окуучу. Анан экөөбүз бул жек көрүү эмес, мындай бири бирибизге аябай тыңсынып кыйын болуп, ал да боюн көтөргөн кыз болчу. Мен да боюм көтөрүп, анан экөөбүз түртүшүп өтүп, Жаныш Кулманбетов агай Жайсан деген театр ачып калды. Ошол театрда иштеп калдык чогу. Анан негизи баягы эгерде азыр эми кесибин өзгөртүп, актриса болбой, психолог болуп кетти. Кайра экинчи жогорку окуу жайын бүтүп, анан сен театрда иште, сен чыгармачылыкта ушундай жетиш, мен болсо балдарды карайм деген тарзде ошол маалда мындай чыгармачылыктан алыстап кетти да. Ошол Жайсаңда көбүрөөк биздин мындай сүйүүбүз аябай күйүп жанып балбырттап, бир жылдай сүйлөштүк, бир жыл сүйлөштүк. Кыз жигит болуп, мен узатып барып, кино көрчүбүз, спектакль көрчүбүз. Ар бир театрдыкын, орус драма театрдыкын, биздин кыргыз драма театрдыкын, опера балеттикин, концерттер сөзсүз филармонияда, курчак театрдыкын, анан циркке обязательно. Ошонун баардыгына тең, анан квартира жашаганга, анан тамак ичке акча жетчү экен, ойлосом. Биз үйлөнгөнгө чейин ушундай жакшы бир мындай коймарек заман болуп турганда, анан сомго которулгандан кийин анан катуу кыйынчылык башталды да. Себеби мен үй бүлө эле болуп калдым. 21 жашымда менин 2 балам бар эле. Мен театрда иштечү элем. Кыйынчылык болду, өтө чоң кыйынчылыктар болду. Мен 250 сом айлык калчымын, 500 сом квартира төлөчүмүн. Балдарым кичинекей, кээде ушунча жубайыма ыраазычылык билдирем, Кудайга миң мертебе ыраазычылык билдирем да, ушундай жубайга жолуктуруп, кээде мен эчтеке, мисалы үйдө эчтеке жокто, мен да акча таштабай же бир эле сом таштап коюп кетип калганда, ошондо сен акча таппайт экенсиң деген сөздөр болчу эмес. Театрыңды ташта, башка жумушка иште, андан көрө строитель бол, же болбосо башка бир акча тапкан жумушка иште деген сөздөр эч качан болгон эмес да. Ошон үчүн менин оюмча ошол 3 баланы тарбиялап, чоңойтуп, ушуга чейин мындай существенный мушташтары жок, ынтымактуу, бири бирибизди түшүнүшүү менен жашап келатабыз го деп ойлойм. Ата энеңиз дагы чыгармачыл адамдар, э? Чыгармачыл адамдар, атам, апам. Атам Кенжекул Мендебайыров, Кыргыз Республикасынын эң эски келген артисти, Нарын театрында иштейт. Апам Зарыл Көгөева, ал да Нарын театрында иштейт. Менин улуу агам ал дагы режиссерлук окуу жайды бүткөн. Менден кичүү иним ал дагы актерлук кесипте эмгектенет ушул Нарын театрында. Учурда эмне иштер менен алексиз? 19 февралда жана агайым Талгат Тименовдун казак драматургу ошонун Алма багы деген пьесасын койгом. 19-нда Кудай буйруса ошол премьерасы болот февралдын, ага даярдан атабыз. Мындан тышкары жаңы толук метраждуу тасма тартып жатам деген сөздөр менен каарманым Кевин жыйынтыктады.